Ак Өргөдөн 6 сотук участогу менен там сатыла тургандар. Эң жакшы жери, Евразия парк менен Борбор Азияда эң чоң болгон стадиондун эле түбүндө жайгашкан. Бул көчө Муромский, ылдый жак бетинде 92- мектеп селекция, нары көздө төртүнчү горбольница, бул жак бетинде болсо Алыкулова магистраль круговой. Бул жерде гособъекттер салынып атат. Локация сонун жерде, ушул парктан үйгө чейин 150-200 гана метрди түзөт. Мынакей, Ысык Көл деген ресторандын эле ылдый жакка кирсеңиздер, 150 метр, ошол жерде там жайгашкан. Жанында болсо госсадик, ошол эле поликлиникалар, 77- мектеп. Локациялар аябай сонун жерде. Үйдү чогуу көрөлү сиздер менен. Келкел хаус болчу. Аябай сонун локациядан, туугандар, 6 сотук участогу менен 120 квадрат болгон ушул там мынакей сатылат, туугандар. Көрүп турасыздар, үйдүн ичинде сонун болгон ремонту бар. Участогу 6 сотук, кызыл китеп боюнча 5 сотук, туугандар. Документ жактан проблема жок, кызыл китеп, техпаспорт, баардык документтери бар. Участогу кенен. Үй болсо мынакей зыңкыйып турат, эки этаж кылып салынган экен, туугандар. Үстүңкү этажы бүтө элек, үстүңкү этажын өзүңүздөр бүтүрүп аласыздар. А так биринчи этажында тим эле сонун болгон чек чеген ремонту менен, границаларынын баардыгы такталган. Участоктун размери ушул көчө тарабы 30 метр, арка тарабы, туугандар, бир 25 метрдин тегерегинде түзөт экен. Төрт бурчтук болгон, правильный формада. Канализация болсо бар, газ болсо үйгө уланган, туугандар. Үй болсо тим эле зыңкыйып салынган. Үйдүн арка тарабында дагы кенен местолору бар. Мынакей, бул жактарын көрүп турасыздар. Ушул жерде мынакей складтары, туугандар, төр жак бетинде туалеттери. Бул жерде алма өрүктөр тигилип турат. Мынакей, бул жагы сад экен, карагылачы, туугандар, көрүп турасыздар. Ушул жак бетке дагы тим эле сонун кылып туруп, искусственный газондорду тигип, зыңкыйтып туруп, бул жагын аябай мощный бир сад кылып алсаңыздар болот экен. Үй болсо 120 квадрат, участогу болсо 6 сотук, по факту кызыл китеп боюнча 5 сотук. Баарынан дагы эң жакшы жери, локация сонун жерде. Локациянын баардыгын силерге көрсөтүп чыктым. Үйдүн ичине киребиз, туугандар. Кире турган болсок, ушундай жакшынакай болгон аккуратный ремонту бар. Түз баса турган болсок, мынакей, бул жер кухнясы, кухня гарнитур, газ болсо бар, туугандар. Газ менен тамак кыла бересиздер. Үйдүн ичинде жакшынакай болгон чек чеген ремонту бар. Келесиздер дагы болду, жашоону баштай бересиздер. А бул жак бетинде болсо санузел, мынакей, ванналары, ушул кафелдер дагы аябай сонун болуп турат, жакшынакай кафелдерди чаптаган экен. Бул жак бетин алсалык, бул жерде болсо холл, көрүп турасыздар. Ушул жерде ТВ зона экен, телевизор көрүп, мынакей, ушул жерде отурасыздар. Анан бул жак бетинде дагы бир спальня, мынакей, көрсөтүп кой, көрүп турасыздар. Бул жериңиздер эми кызыңыздар үчүн бир спальня айтайлы, туугандар. А бул жагында болсо мастер спальня, мынакей, өзүңүздөрдүкү. Бул жагында өзүнчө бир санузел кылып койсоңуздар болот же кладовка. Мынакей, ушул жерге сонун бир спальня гарнитурду кое аласыздар. Терезелер да пластик, аябай сонун терезе, потолоктор да бийик, аябай жакшы деңгээлде салынган. Ушул эшиктер дагы жаңы эшик кылып которгон экен, туугандар. Андан тышкары, мынакей, бул жак бетинде дагы бир спальня, көрүп турасыздар. Бул балаңыздардын спальня деп кое берели. Мисалы, үйдө үч спальня бар экен: кызыңызга, балаңызга, сизге. А бул жак бетинде болсо мынакей зал. Зал дагы аябай кенен. Залда болсо чоң стол коюлуп турат. Анан бул Ак Өргөнү өзүңүздөр билесиздер, локация сонун жерде. Ылдый жак бетинде 77- мектеп, госсадик болсо бир 150 гана метрди түзөт, туугандар. Пожарный болсо бар, поликлиника бар, баардыгы жакын. Чыксаңыздар бир 200 метр, туугандар, ошол жерде Муромский көчө. Баардыгы силерге айттым, ушул Евразия парк, ошол эле стадиондор бар. Бул үйдүн баасы 150 000 долларды сурап жатыптыр. Прямо түзмө түз хозяин менен, өзү менен сүйлөшөсүздөр. Хозяиндин номери болсо 0705 31 11 16, 0705 31 11 16 номерине чала бериңиздер.